Gidiyor şimdi. Jilerdi. Негизгиси жанагы мындай жумушчулардын бир жабыркаганы жок. Эң негизги бир адамга бир кандайдыр бир зыян келтирбеди. Бул жерде ошону биринчи кезде эске алышыбыз керек. Экинчиден бул бетон куюлуп аткан мезгилде бир аз жанагы мындай кичине бир мындай мүчүлүштүк болуп калганга байланыштуу ошо бетон жерге куюлуп кетти. Ошол бойдон сразу токтотуп калышты да. Токтотуп туруп эле ошол жанагы арматураларды чыгарып туруп эле азыр башынан арматураны куюп баштайт. Ошондо кайра башынан эле куюп кете берет. Бул жерде эч кандай бир неме жок да, коркунуч жок да. Бул жерде эч кандай конструкцияга залака зака кеткен жок. Бул боюнча мен баса белгилеп айта кетем. Буйруса азыркы алдыкы жумуштар тез аран ичинде ушул баа коюлган арматураларды кайра бүт бойдон демонтаж кылып алып ордуна жаңы арматураларды, жаңы апалавкаларды коюу максаттар пландаштырып атабыз азыр. Буйруса ушу тез аран ичинде кайра ишти жумушту улантып кетүү максатындабыз тез аран ичинде.